Ассаламу алейкум туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 15 март 2024 жыл туугандар. Мен сиздерге Западный тараптагы Ишкаван айылынын жанында жайгашкан мына ушул Кызыл Байрак айылынан сатыла турган 5 сотык тегиз жер тилкеси тууралуу маалымат бермекчимин. Биринчи эле болуп мен сиздерге даректерин түшүндүргөнгө аракет кылайын. Мен турган жерге келиш үчүн сиздер туугандар Западныйдын Круговойунан Горгайыны көздөй 300 метр түз жүрүп барастар. Жолдун сол тарабында жайгашкан Ишкаван айылына кирип, бул жака 2 километр түп-түз жүрүп келгениңиздерде мына ушул Кызыл Байрак айылы деген жазууну көрөсүздөр. Ушул жазуунун жанындагы көчөгө кирип, ичкериге түп-түз 100 метр жүрүп барсаңыздар, канал бар туугандар. Каналдан өтүп эле оң тарапка буруласыздар, 100 метр жүрүп барасыздар, 4 көчөдөн өйдө тарапка 200 метр чыгып барсаңыздар, 4-чү көчөнү көрөсүздөр. Ошол 4-чү көчөнүн орто тарабында жанагы сатыла турган жер тилкебиз жайгашкан. Барып бериңиздер, маалымат беребиз. Накей туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө жанагы сатыла турган 8,5 сотук жер тилкесине дагы келип калдык. Андыктан каналдан өйдө тарапка 200 метр чыгып келгениңиздерде, мына жерде 4-чү көчө жайгашкан, канал тараптан эсептеп келгениңиздерде. Ошол эле 4-чү көчөдө бир аз эле өйдө тарабында сатыла турган 8,5 сотук тегиз жер тилкебиз жайгашкан туугандар. Азыр колдон келишинче маалымат алып берген аракет кылам. Эгерде кандайдыр бир сурооңуздар пайда болгон болсо, ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, баасын дагы жазып койгонбуз. Өзүңүздөр дагы келип көрүп толук маалымат алып кетесиздер туугандар. Өтө сонун жерде жайгашкан, өзүңүздөр дагы көрүп атасыздар. Абасы таза, природный, сонун тынч жерлерден бири. Анан туугандар эң негизгиси шаарга дагы жакын. 10 минутада Ош шаарына кеңири кирип барасыздар. Жолдору дагы асфальт. Бул көчө тараптан эсептеп келгенде экинчи чек сатыкка коюлду, мындай айтканда. Кызыл китеби бар, документтери так туугандар. Анан бул жерде жер ээсине акча керек болуп атат экен, ошол себептен гана сатыкка коюп атыптыр. Жери дагы тегиз, кызыл китеби бар, келип эле үй салып ишти кыла берсеңиздер болот. Азыр мен сиздерге чек араларын түшүндүрө кетейин. Документ боюнча туугандар 5 сотук чыгат экен. Анан фактически мындай эсептегенде бул жер 8,5 сотук чыгат. Казыктары кагылган, чек аралары такталган. Азыр мына жерде казык турат, көрүп атасыздарбы? Ушул жерден баштап мына ушул фундаментке чейин болуп калат. Мына жерде таш турат, чек араларын тактап койгон экен. Бул жагы узун болуп калат. Анан туурасы мына ушул казыктан бул тараптагы мына жерде дагы бир казык кагылган, ушул жерге чейин болуп калат экен туурасы. Так. Анан аркы чек арасы туугандар мына ушул коңшусунун ажалканасына чейин болуп калат. Эми албетте эле өзүңүздөр дагы келип көрүп толук маалымат алып кетесиздер. Азыр бул жерде узун туураларын айтайын десем, жер ээси билбейт экен узун туураларын. Ошол себептен мен азыр сиздерге мындай озек эле чек араларын түшүндүрүп койдум. Эң негизгиси туугандар, жери тегиз. Мына ушундай. Анан көрүп атасыздар, бул тарапта үй бар экен, мына жерде үй бар. Бул жакта болсо үйлөрдүн саны өтө көп туугандар. Кийин келгениңиздерде аралап көрөсүздөр. Бул жер дагы мындай жаңы конуш болгону менен үйлөрдүн саны күндөн күнгө көбөйүп, өзүнчө бир чоң айылга айланып аткан учуру. Абасы таза, тынч, природный жер. Шаарга дагы жакын. Мектеп, бала бакча, магазин маселесине келе турган болсок туугандар, Кызыл Байрак айылында, өйдө тараптагы Ишкаван айылында мектеп, бала бакча, мечит, бүт бардыгы бар. Пешком эле барып келе берсеңиздер болот. Маршруттук каттамдары дагы бар. Кызыл Байрактыкы 129, Ишкавандыкы 127, шаардын бурч-бурчтарына барат. Ушуну дагы эске алып коюңуздар. Көбү билбейт ушул маалыматты. Так. Түшүндүңүздөр окшойт туугандар. Документ боюнча 5 сотук, фактически мындай эсептегенде 8 сотук чыгып калат дейт. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайлы. Баасы болсо туугандар 1 миллион 100 миң сомго бааланды. Анан дагы бир аз кеми болот дейт, эгерде реальный клиент болсо. Бирок вариант жолдору, обмен жолдору жок, только нак акчага сатылат экен. Анан туугандар, бул жер 5 кошкон эл, ар ким ар тараптан көчүп келип жашап аткан учуру. Ушул маалыматты дагы жакшылап эске алып коюңуздар. Барыңыздарга ийгилик. Шаарга өтө жакын жерде жайгашкан, ушундай бир сонун жерден сатыла турган, жери тегиз болгон ушул жер тилкени колдон чарбаңыздар. Сак саламатта калыңыздар.